Демек, бүгінгі күнде сенің төртінші беттеш Қырғызстандық ұшыл көкпұрыстан шыққан араб Наркозуев менен Өзбекстандық Бақытжан Алибеков. Демек, Бақытжан Алибеков туралы айта тұрған болсақ, учурда 28 жашта Өзбекстанның Ташкент шарынан болот, 173 сантиметр бойының ұзындығы. Ұшыл TIA клубының өкілі бокс бойынша жана бокс бойынша Өзбекстандын спорт чеберчилигине талапкер, ал эми Араб Наркозоев туралуу айта турган болсок, учурда 23 жаш болгон Араб Наркозоев Оштун Патриот клубунун өкүлү жана азырынча Араб Наркозоев бир аз олдуксан аракеттерди көрүүдө, бирок тейкдаунга кетирүү мүмкүнчүлүгү бар жана Бакытжан Алибековду мыкты бир тейкдаунга кетире алды мекендешибиз. Айтор, ушул Араб Наркозоевтин машыктуруучусу Тынчтык Өмүр Захов экенин дагы эсиңиздерге салабыз. Араб Наркозоев кандай аракеттерди көрө алат? Бул жерден Бакытжан Алибеков чындыгында эле ушул коргонууда мыкты бир аракеттерди көрдү, ал эми Араб Наркозоев мынтип өтө бир кара күчү дагы мол мушкер экенин көрсөткүсү келет. Айтор, мына турган абалдагы же болсо ушул бири бирин кайрышкан учурларда Араб Наркозоев өзүнүн өзгөчө аракеттерин дагы көрсөтүүгө толугу менен жөндөмү бар экенин көрсөтөт. Бирок Араб Наркозоев бир аз ушул абайлоосу зар, ал эгерде эле ушул кирип барып жатканда Бакытжан Алибеков аны тосуп алууда бир мыкты аракеттерди көрүп койсо дагы ыктымал байкайбыз. Араб Наркозоев бул жерде албетте ушул дагы да болсо туруп кетүүгө жетише алат жана бул жерден азыр өзбекстандык мушкер бир аз калысын ушул октагондун торчосунда кармаганга болбойт деген туура эмес түшүнүп алды окшойт. Албетте эми ушул беттешти өткөрүп жаткандан эрежелерине бир аз билип түшүнүп алуу керек. Араб Наркозоевдан түз жээптер бар, түз муштар. Эгер деле өз ордунан чыкса анда каршылашын нокдаунга кетирип койсо дагы ыктымал болчу жана Бакытжан Алибеков алдагы аракетин көрөт. Ой-ой-ой, кандай гана кубаттуу сокку жана каршылашын нокдаунга түшүрүп кое алды. Албетте бул жерде Бакытжан Алибеков калыс токтоткондон кийин мына ушул нокдаунга кеткен абалда каршылашын да бутунан кармап токтотууга да аракетин көрдү жана менимче ушул анын үстүңкү эрди жарылып кеткен жана өзбекстандык Бакытжан Алибеков калысын токтоткондо нааразы. Ден соолук дагы бул жерде эми башкы орунду ээлеши керек. Албетте Бакытжан Алибеков эгер деле ал жерде калыс токтотуп койбогон, анда да билбейм, менимче нокаутка дагы кетип калышы мүмкүн эле. А то өтө бир мына ушул ыңгайлуу абалда туруп калган дагы Араб Наркозоев үстүнөн басып алып ушул өзүнүн каптал хуктары менен аны биротоло нокдаунга да кетириши мүмкүн. Куттуктайбыз Араб Наркозоев, чындыгында өзгөчө аракеттерди көрө алды жана 23 жаштагы Араб Наркозоевдин мындан кийинки беттештерде дагы кооз жеңиштерге жетет деген ишеним бар.